Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Спринтер келди Бельгиядан. Кече келген, туугандар, мына базар күнү келди. Бүгүн канчанчы число? Бүгүн уже мына 14-апрель. Бир күн, 2 күн болуп калыптыр да. Базар эртең менен келиптир. Бүгүн мына уже экинчи күнгө өтүп атат. Так, туугандар, баасы 14,5 миң доллар, 2.2 CDI, борт арты будка, термобудка, 4.20, туурасы 2.20, высота 2,5. Мунун ичи дагы багаж, мухобойканын. Артында гидролопатасы, өзгөчө гидролопата бар экен, баягы нормага, баягы эмеге чыгарып түшүрө турган. Азыр артын өтүп көрсөм, жасай турган жери жок. Родной пробег 179 000 пробег менен, туугандар. Өтө редкий, бир кол айдалган. Бул жакта гидролопатасы мындай экен, караңыздар. Мына мындай түшөт. Артында болсо шторка. Могул багажы мындай шторка менен жабылат экен. Ичини көрдүңүздөр. Бул жагда багаж. Баасы 14,5 миң доллар. Жылы 2003.